Көшпенділер ойыны кетті кеше, көш ілгері келіппіз бой қаратпай. Ал бүгін қырғыз, қазақ жиналыппыз Көкшетаудың төрінде байманаптай. Аузымен құс тістеген ақындар жүр аламанға жайратып қойған аттай. Енді елім қиқуыңды қосып отыр тұлпарды тағасынан тайған атпай. Қырғыздың қызыменен жарысайын, қара қызбен жарысқан айға бақтай. Ай, ей, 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 ей. Айғабақ болсаң, көрейін батығыңды. Айтыш сайын іздейсің ғой ашығыңды. Қырғыздың қара қызы бір көрсінші, қыз көрсе эле көзү күйгөн акыныңды, кыз көрсө эле көзү күйгөн акыныңды.